Саламатсызбы? Саламатчылык. Бүгүнкү манайларыңыз кандай? Бүгүнкү манай концерт кандай өткөн жатат? Азыр чыкса эми сахнага чыгасыз. Ооба, Кудай буйурса азыр чыгабыз. Манай жакшы. Анткени Кудайдын улуу күнү, Орозо күнү менен Нооруз бири-бирине туш келип атат. Кыргыз Нооруздагы кыргыздын эзелки майрамдарынын бири. Жакшы, манайыбыз да жакшы, Орозо дагы жакшы. Баары жакшы. Азыркы учурда сахнада кайсыл чыгарманы аткарасыз сиз? Жөн, мен биз төгүп акынбыз, Кутман Садыбаков экөөбүз төгүп концерттин башына чыбырдайбыз. Негизи бул жака чейин сиздерде даярдык болду да? Жок, эми биз төгүп акындар импровизация дейт го, ордубуздан төгүп ошого аракет кылабыз. Кыргыз элин эртеңки Нооруз майрам менен куттуктап кетсеңиз. Кыргыз элин Нооруз майрамы кут болсун, баарыңыздарга жакшылык каалайм, элибиз аман болсун, журтубуз тынч болсун, казаныбыз жакшылыктарга кайнасын, бар болуңуздар. Чоң рахмат. Саламатсызбы, эртеңки Нооруз майрамыңыз менен куттуктайбыз. Бирге болсун, сиздерди дагы жалпы ушу кыргыз элимди жана мекендештерибизди, деги эле мусулман калкын мен ушу жаңы жылыңыздар демекчимин. Ушу жаңы жылыбыз жакшылыктын жылы болсун, тынччылыктын, молчулуктун, ынтымактын, ынсаптын, ыймандын жылы болуп берсин. Бардыңыздарга мен каалаарым ушу ар дайым бар бололу, ар дайым ушу ийгиликтин гана үстүндө бололу. Ооба, чоң рахмат. Анан туура айтасыз, жаңы жылыңыздар менен деп калбаңызбы? Көпчүлүгү мүмкүн түшүнбөй калышы мүмкүн, бирок кыргыздын жаңы жылын негизи Нооруз деп айтылат экен, э? Кыргыз эмес, негизи эле бул баягы жаз келгенде күн менен түн тең элет деген бар. Ушу мына ушу жазда жаңы жыл башталат деп баары жаңыланат да жашоодочу. Ушундай айтканда жаратылыш жаңыланат, жазыбыз жаңыланат. Негизгиси эле жалпы ушу биздин мусулман калкында ушу жаңы жылды ушу 21 мартта, мен кичинекей кезимен бери билем да, ушу кичинекей кезде да ушу ал кезде биз ушу Нооруз деп айтчу эмес экенбиз. Бир өзүнчө бир кыргыз биздин ушу ай нарында чогулуп алып ушу 21 мартта өзүнчө сүмөлөк жасашып ушундай бир майрамды өткөрүшчү да, бирок мен ошону Нооруз экенин билчү эмес. Анан кийин чоңойгондо анан билдим да, что бул чынында айтканда баягы орустарда день равноденствия деп коет, ошондой эле биздики ушу Нооруздун биз ушу күн менен түндүн тең келиши деп айтпабыз. Жаңы жылы деп, э? Ооба, азыркы учурда сиз сахнага чыгып чыгарма аткарасызбы? Албетте, азыр ушу Санжыра радиосунун азыр концерти башталган атат. Буюрса албетте мен Нооруз жөнүндө чыгарма аткарам. Жана ал ырдын эми албетте сүмөлөк сүмөлөк жегиле деп, көчөдөн жегиле деп ырдайм. Дайыма концерттерде ушул чыгып ырдап жүрөсүз. Анан эртең дагы буюрса концерт ырдайсызбы? Эртең дагы Кудайым буюрса, мэриянын атынан ырдайбыз эртең Кудайым буюрса. Бүгүнкү манайларыңыздар кандай? Саламатсызбы, бүгүнкү манай биз аябай сонун, аябай жакшы даярдык менен келдик бүгүн биз бул жака. Анан сиз ушул бий топтун негиздөөчүсү окшойсуз, э? Негиздөөчүнүн кызы болом, оң колу жана жардамчысы эң башка. Аябай, мынтип бийчилерди контролдоп, ушинтип мисалы мынтип тургула, тигинтип тургула дегениңизден карапчы, анан бул жака канчанчы жолу чыгып жатасыздар? Ала Тоо айынчасына жаш бийчи кыздар барбы, биринчи жолу чыгып аткан? Ооба, биринчи жолу чыгып аткан кыздарыбыз бар, бул биздин тайларыбыз. Жаңы эле көрсөңүздөр болуш керек. Биз биринчи жолу эмес, экинчи же үчүнчү жолу болуш керек, менин эсимде болгон. Ага чейин дагы көп эле жолу чыгып келип жүрөбүз. Анан эртеңки дагы Нооруз майрам күнү, эртеңки концертте да чыгасыздарбы? Жок, чыкпайсыздар, э? Анан жаңы кошулган бийчи кыздар сахнада мындай коркуп өзүлөрүн ушундай туура эмес алып жүргөндөр да болот бекен? Болот, бирок биз аларга мотивациядан мындай болушунча беребиз, дайыма колдоп турабыз. Орусча айта кеткенде мандраж болбошсун деп.
Sizlerge de çok rahmat. Şunday bir kırgız elinin giyimin giyip, şunday elge bir özgöçö bir manay tartılı atkanınızlarga. Jana kırgız elin ertenki Noruz Mayramı'n kutlap etseniz bol. Rahmat. Urmattuu kırgız elim. Sizlerde ertenki kele jatkan Noruz Mayramıngar menen kırgızımdın jaŋı jılı menen kuttuktayım. Uşul bizdin kırgızımdın jaŋı jılı, girip kelgen jaŋı jılı menen bakıt tala girip kelsin sizlerin üyüŋörgö. Bakubatçılık, tokçuluk. Çok rahmat. Sizden de jaŋı jılıŋızlar menen. Саламатсызбы, бүгүнкү манайларыбыз кандай? Манайым көрүп турганыңыздардай. Сонун. Ага, даярдыктар кандай болду? Азыркы учурда сахнага чыгып, чыгарма аткарасызбы? Кайсы чыгарма? Ооба, бир нече мүнөттөрдөн кийин чыгып, эл асында чыгып ырдайм. Биринчи ырым жүрөктө жаз, экинчи ырым болсо эгемен Кыргызстан. Çok rahmat. Anan biz de sizi akırk uçurda görüp çürüyoruz. Ayavay bir Ruslan Mataşuk'un çıkarması. Bilişimçe mümkün... Cürükte jasip mi? Çok. Çok. Mahabat. Mahabat sakımdarı. Ova, ova. Ruslan Mataşuk'un çıkarması. Ayavay bunda cüröko jetkirip, özünüzün bir oşol çıkarmamenin görmandarınızı da toptap aldınız okşaydı. Son taptınız. Oşol ırmenin göğünçü jaştar, jaştar ayavay çok oğurduk aytır. Негизи эле орута турган чыгарма экен. Сөздөрү дагы анан аткаруу да аябай бир өзгөчө болуптур. Анан эртеңки кыргыз элинин жаңы жылы менен дейинчи куттуктап кетсеңиз болот. Баарыңыздардын Нооруз кереметтүү майрамыңыздар менен, элибизде токчулук, молчулук, эң негизгиси тынчтык болсун майрамыңыздар менен. Чоң рахмат. Рахмат. Чоң рахмат. Aman, asmanız açık, yürüyüz.
sağ Alas, alas, alas Arbaledim bol kalas Alas, alas Arbaledim bol kalas Salamat spı, kandaysız, manaylarız kandaysız Yaşı, manayım, ayabay, beş, kuday, kuday Монти күндү көрсөтүп, таңга жеткирип, түндү көрсөтүп, Кудай жаратканга миң бетте шүгүрдеш керек. Ошондуктан маанайым сонун 5 ардайым. Кыргыз элимди бүгүн Нооруз майрамы менен куттуктайм. Элимде токчулук болсун, молчулук болсун, кырманыбыз кызылга толсун, өршүбүз малга толсун, оробуз даңга толсун, оозубуз нанга толсун. Асманыбыз атайым ачык, жүрөгүбүз таза. Жаратканым бардык жашылын бере берсин. Чоң рахмат анан азыр сахнада чыгып сиз аластаганда бир ушундай бир сөздөрүнөн бү дене дүркүрөп бир башкача болот экен да негизи буга сиз бир эки күндө эле даярданып койсоңуз керек э? Эми жок бул сөз баягы өзүм чыгарамбыз ата бабабыздан келаткан ушул сөздөр бар да илгертен бери эле ушун сүмөлөк кайнатып ушундай жакшы тилектерди айтылып келбеди беле анан эми ошо биз эми актриса болгондон кийин андай жакшы даярдык менен даярданып дегендей эми бир эки күн эмес бирок эми даярданып ар дайым даярдыкта жүрөбүз да ошондо даярданып эле жүрчүмүн актриса болсо ар бир артисттин ушу багаж деп коебу бар анан Нооруста ар бир майрамдарда ушундай иш чараларда ушинтип кызмат кылып жүрөбүз анан ошондуктан бизге баягы бул даярдыкта жүрөбүз бирок ошондой эле баягы даярдан эле чыгып калбайбыз толкунданабыз ар бир чыккан сайын биз дагы толкундоолор болот сүрдөйбүз дегендей ошо анан бул аласты деген негизи эле жөнөкөй инсандар айта бербейт чыгар э ошол анан канча убакыт сахнага чыгып ушул аласты айтып жүрөсүз аластап ооба эми буну деген негизи чоң апалар айтат да аластычы эми жаш эмес чоң апалар ушундай байбичелер ушинтип аласты сүмөлөк кайнатып илгертип тилек айтып байбичелер ушинтип жазат кайнатып ошол кезде тилектерди айтып ума энебиз кудай ушундай жер жарылып негизи эле жараткан ушу мындай аял затын мындай жер менен аял затын эми бирдей жараткан эмеспи жер жарылып дегендей аялдарда мындай төрөп дегендей тукум элге мындай кандай десе бала төрөп дегендейчи анан ошондуктан эми буну айтып келаткан бир 10 жылдан ашты ума эне болуп жүрөбүз бул спектакльдерибиз да бар ушуга ылайыктуу ошо ошолордон алынган сөздөрдү текстерди бириңдетип өзүңө жакындатып анан айтып кызмат кылып айтып жүрөм Нооруздарда ар бир жакшылыктарда бала бешикке салганда ушундай жакшы иш чараларда кызмат кылып келатабыз ошо анан көпчүлүк эле мисалы эртеңки күндү Нооруз майрамы деп айтат экен бирок негизинен келгенде жаңы жыл болуп айтылат э ооба жер ооба да жаңы жыл мындайча айтканда жаңы жыл да негизи жазында жер жарылып айтканда чөп чыгып желин жарылып сүт чыгат ошо ошондуктан жаңы жыл кыргыздын негизи жаңы жылы ооба сизге чоң рахмат анда жакшы буюрса эртеңки жакшы маанайлар жакшы анан үй бүлө курганыңыздарга канча жыл болду кандай үй бүлө курганыңыздарга канча жыл болду жакында эле болду 25-нде бир ай болот анда буюрса ушул жылы Нооруз майрамын чогуу биргеликте тосот экенсиздер да э кандай сезимдер болот кудай буюрса жакшы жакшы сезимдер үй бүлө жаңы семейный дегендей ошо анан көпчүлүгү мисалы эртең Нооруз майрам десе көпчүлүгү жаңы жыл дейт экен анткени жер жарылып чөп чыгып депчи сиздер Нооруз майрамына кошуласыздарбы же жаңы жыл майрамынабы эми бизде баягы мусулман болгонубуздан себеби жаңы жылга деп эсептейбиз биз негизи Нооруз деген бул билбейм кандай мен жакшы түшүнүк айта албайм да анан кыргыз элин эртеңки майрамы менен куттуктап кетсеңиздер дагы болот эми эртеңки кыргыз элинин баардык майрамдар менен куттуктайбыз иштерине ийгилик ошол кыргыз элиме жакшылыктарды каалайбыз ошо ар дайым жакшылыкта болобуз чоң рахмат бактылуу болуңуздар саламатчылык жакшы маанай
Азыр мына эртең Нооруз болуп атат. Кыргызстандыктарды бардык мен агаймын, агайларды, эжекелерди, кыргызстандыктарды Нооруз байрамына куттуктаймын. Силерге дагы шигерге ийгилик, дайыма шундай чыгармачыл кыздар да болуп жүрө бергиле. Азыр кучурдагы концерт жагып атабыз сизге негизи? Концерт жакшы. Санжыра радиосуну мен да машинада жүрүп дагы угам. Эң жакшы кыргыздын маанилүү мазмундуулары болуп, маанай жакшы угуп атат эл бардыгы. Жакшы. Анан быйыл аба таянчасы дагы өзгөчө бир кооздолуп тур, ошону да байкаган чыгарсыз, э? Ооба, кооздолор мурдагы биз чоң элер жасаган шырдактардын кыргыздын улуттук колориттик оймо чимелери аябай жакшы болгон. Чет өлкөлүк эмелер дагы келип суктанышып карап концерт көрүп жатышат. Шоу. Анан көпчүлүк эле эртең Нооруз майрам деп кээ бирлери жаңы жыл дейт экен да, сиз кайсысына кошуласыз? Эми бул бизге алганда мусулмандардын баягы күн менен түн биригип жерге жылуулук кирип Нооруз деген сөз өзү кыргызчасыга биздин маанайыңыздар кандай? Жакшы, жакшы, рахмат. Азыр байкап турсам аябай бир өзгөчө даярдыктар билип атасыздар, маанайларыңыздар аябай жакшы болуп жатат. Кудай буйруса майрамыбыз майрамга улансын, ушул жашообуз ушул майрам күндөр майрамга улана берсин. Сиздин маанайыңыз кандай? Кызым, эми ошо Нооруз деген чоң майрам, жаңы жыл. Жаңы жылда мисалы ошол Кыргызстанда жаңылыктар болсун, Кыргызстан өнүксүн, өссүн, бала чака чоңойсун дегендей, бүт Кыргызстанда жакшылыктардын күбөсү болобу. Нооруз деген жаңы, жаңылуу, жаңыруу деген сөз да. Жаңыр жаңырсын, бар жогу жаңылуу болсун, жаңылануу болсун. Кыргызстан өнөлүү, өсөлү, жаштар биздин келечегибиз, жаштарды өстүрөлү. Эжеке, сиздин маанайыңыз кандай? Ой, менин маанайым сонун. Бүгүн майрамдын асты экен. Жалпы кыргызыма жакшылык каалайм. Жакшы маанай каалайм. Келечеги кенен болсун элимдин. Ден соолукта болсун. Karıganda dürütü Muresılgan sağamaka Ahtın barda çirdanı Ahtın barda iltanı Aytın ketken ata baba Çarşı yigeli Bari yigeli Çarşı nesu yerine Oyunun günü de o Çarşı nesu yerine Yerine Yerimizde manayı götürürüz. Gelene Jaz bayram Nooruz. Eyvale. Aziz olsa duramız. Gelinize kalk katrak bol çabası var durur. Sıra gidince gelip boşlatın. Şop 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 şop. Baydım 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 kızım ağlar. Baydım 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 kızım bilese. Kayırı dil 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 çalamın. Çare olup alamın Anası bizim sen Akrizi vantan Apası yigitlerde Soda gel Kızım büyük kura Atası dağın